Халықты таза су менен қамсыз қылу Чалатау бұлағы долборының алқағында бұл жыл башынан бері бір ғана айыл ичүүчү су менен қамсыз болды. Программа бойынша январь-декабрь айларында 18 айылға су кіргізу пландалған. Азыр қалған айылдарда іш толық аяғына чықпай тоқтап тұрады. Бұл туралы архитектура, құрылыш жана тұрақ жай коммуналдық чарба агенттігінің ичүүчү су менен қамсыз қылу жана сарқынды суну чығару департаментінің директоры Асқарбек Токтошев Азаттық радиосына білдірді. Анын айтып мында буга айылдарды өнүктүрүү жана инвестициялоо агенттигинде арис түзүлгөн абал жана ошого байланыштуу бүткүл дүйнөлүк банк каржылоосун токтотуп турганы себеп болууда. Азыр долборду каржылаган банктардын 3 жолу бар: тыныгуу, убактылуу токтотуу жана биротоло токтотуу. Азыр тыныгуу макамын колдонгону жатышат. Ал канча убакытты алары белгисиз, балким 1 же 2 жылга созулуп кетиши мүмкүн. Жыл башынан бери Алатоо булагынан биз бир гана айылга суу киргиздик. Жылдын аягына чейин 18 айылга суу киргизмекпиз. Учурда каржылоону тыныгуу абалына жеткирбөөнүн аракетин кылып жатабыз. Айрым депутаттар 11 октябрдагы парламент жыйынында элди таза суу менен камсыз кылуу максатын койгон. Алатоо булагы долбоору үзгүлтүккө учураганы калганын айтып чыгышкан. Депутат Каныбек Иманалиев буга чейин каржыланган 14 миллиард сомдук иш токтоп калганы жатканын, жөнөкөй кызматкерлер эмес, элек инженерди кадрда иш таштоого алдында экенин билдирген. Ошону менен катар эл аралык уюмдар аталган долбоорду каржылоодон баш тартышы мүмкүн экенин кошумчалаган. Быйыл январь айынан тартып Алатоо бага аттуу долбоор айылдарды өнүктүрүү жана инвестициялоо агенттиги арис менен чогуу ишке ашырыла баштады. Аны дүйнөлүк банк жана ислам өнүктүрүү банкы каржылоодо. Долбоорду ишке ашыруу үчүн алгачкы этабында 94 миллион доллар бөлүнгөн. Расмий маалыматка караганда ушул тапта өлкөдө 631 айыл таза сууга муктаж. Булак Азаттык.